азыр мен чуркап келдим бул жака. Себеби бул жерге мен видео тапкам жакшы көрөм. Ушул жака атайын келдим. Бирок азыр жамгыр жаап атат эле үйдө. Мен жатсам болот эле, жамгыр жаап атат. Жамгыр бүткөндөн кийин эле жерлер суу деп чыкпасам болот эле. Бирок мен чыктым. Себеби дегенде менин бир максатым бар, мен максат койгом. Мен жана максат койгом. Мен видео тартам деген бүгүн. Себеби эртең мен шаарга кетем. Бүгүн айылда бир күнүм бар эле, ошон үчүн мен бүгүн сөзсүз келдим. Азыр жамгыр бир аз токтоп калды. Ошон үчүн менин жашоом эч ким өзгөртүп бере албайт. Сенин жашооң дагы эч ким өзгөртүп бере албайт. Бир гана сен өзгөртө аласың. Сен өзүң гана бир нерселерди кылып, өзүң гана аракет кыласың. Башка эч ким сенин жашооң өзгөртүп бере албайт. Сен ойлоп көрсөң, жөн эле жатасың, жөн эле жатасың, сүйлөп коёт, спорт менен машыкпайсың. Күндөр өтүп кетет. Мисалы, ушул убактыңан баштап, мисалы 10 жылдан кийин, 20 жылдан кийин ушул абалыңа келиш үчүн, ушул ден соолукка, ушул убакытка келиш үчүн сен колуңа болгон нерсени бересиң да. Мен сага сөз бере алам анынча. Ушул ден соолукка, ушул акыбалга, ушул жашыңа келиш үчүн сен бүтүн байлыгыңды бергенге даяр болосуң. Бүтүн нерсеңе 10 жылдан кийинби, 20 жылдан кийинби. Ошондуктан азыркы учурду бала дагы спорт менен машык, өзүң жакшы көргөн нерселериңди кыл. Мына мен келдим, мен жакшы көрөм, видео тартканды жакшы көрөм, спорт менен машыкканды жакшы көрөм. Мен келдим, мен кылам. Көрүшкөнчө.